Саламатсыңарбы, балдар. Бүгүн дүйнөнүн экономикалык, социалдык географиясы 11-класстар үчүн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы Америка Кошмо Штаттары жана Канада өлкөлөрү. Сабактын максаты Америка Кошмо Штаттары жана Канада өлкөлөрү жөнүндө билимибизди калыптандырабыз. Сабактын милдеттери. Биринчи милдетибиз Америка Кошмо Штаты жана Канада өлкөлөрүнүн экономикалык географиялык абалы, мамлекеттик түзүлүшүн, калкын, чарбасын, транспорттун, экологиялык көйгөйлөрүнүн өзгөчөлүктөрүн аныктайбыз. Экинчи милдетибиз контурдук картага Америка Кошмо Штаты менен Канаданын негизги өнөр жай шаарларын белгилейбиз. Анда эмесе балдар, сабакка көңүл буруп, дептериңерге жазып, контурдук картага белгилеп, эске тутуп отурабыз. Америка Кошмо Штаттары аянты 9,5 миллион километр квадрат, калкы 329 миллион киши, борбор шаары Вашингтон, мамлекеттик тили америкалык англис тили, акча бирдиги АКШ доллары. Туусун жана гербин карап эске тутабыз балдар. Географиялык абалы. Картага көңүл бурабыз, контурдук картага белгилеп отурабыз балдар. Америка Кошмо Штаты аянты боюнча дүйнөдө 4-үнчү орунда турат. Аянты 3 бөлүктөн турат. Карайбыз балдар. Биринчи негизги бөлүгү. Чыгыштан батышка карай 4,7 миң километрге. Түндүктөн түштүккө карай 3 миң километрге созулат. Экинчи бөлүгү Аляска. Үчүнчү бөлүгү Гавай аралдары. Америка Кошмо Штатынын экономикалык географиялык абалы эң ыңгайлуу. Биринчиден, деңиз менен чек арасынын узундугу 12 миң километр. Экинчиден, эң ыңгайлуу табигый кавандалардын болушу. Үчүнчүсү, эки океандын ортосунда жайгашуусу. Кургактыкта Канада, Мексика менен чектешип, алар дарыялар, көлдөр менен өткөндүктөн соода сатыкка ыңгайлуу. Картага көңүл бурабыз балдар. Мамлекеттик түзүлүшү. Америка Кошмо Штаты федералдык республика. Ал 50 штаттан жана 1 федералдык округтан турат. Ар бир штаттын өзүнүн конституциясы, мыйзам чыгаруучу жана аткаруучу бийлиги, шайлануучу губернатору жана өзүнүн символдору бар. Өзүнчө бөлүнгөн федерация округу Колумбия. Анын аймагында өлкөнүн борбору Вашингтон шаары орналган. Калкы. Калкынын саны боюнча Америка Кошмо Штаты дүйнөдө 3-үнчү орунда. 20-чы кылымдын ичинде Америка Кошмо Штатынын калкы 3,10 эсе өсүп 3329 миллионго жеткен. 2019 жылкы маалымат боюнча. Бул өсүштүн 40% табигый өсүү эмес, эмиграциянын эсебинен болуп, ал калктын динамикасына чоң таасирин тийгизип келүүдө. Бүгүнкү күндө чектөө коюлганга карабай, жылына ачык мигранттардын саны 1 миллиондон ашат. Америка Кошмо Штатында жүздөгөн этностор жашаса да, окумуштуулар аларды 3 топко гана бөлөт. Бул биринчи тобу америкалыктар. Англис тили эне тилү болуп калган ар кайсы улуттан илгери келгендердин урпактары. Экинчи өтмө мигранттардын тобу же кийин келгендер. Үчүнчү аборигендер. Буларга индейлер, эскимостор. Калктын 12% Африка америкалыктар түзөт. Калктын орточо жыштыгы 1 километр квадратка 28 адам туура келет. Америка Кошмо Штаты типтүү шаар агломерациясынын өлкөсү, Америка Кошмо Штатынын шаарлары. Анда эмесе балдар, диаграммага көңүл бурабыз. 1950 жылы Америка Кошмо Штатында 170 шаар болсо, 1990 жылы 300 шаарга жетти. Миллионер шаарлардан 10 миллиондук агломерациялар 50. Аларда Америка Кошмо Штатынын калкынын жарымы жашайт. Америка Кошмо Штатында 3 мегаполис бар.
Биринчи түндүк чыгыш Босфаш деп аталат. Бостон шаарынан Вашингтонго чейин созулат. Экинчи көл жээги Чипс деп аталат. Чикаго шаарынан Питтсбургга чейин. Үчүнчү Калифорния Сан-Сан деп аталат. Сан-Франциско шаарынан Сан-Диего чейин созулат. Чарбасы өнөр жайы Америка Кошмо штатынын жаратылыштык ресурстук шары шарты өнөр жайынын өнүгүшү үчүн эң ыңгайлуу. Көмүр 445 миллиард тонна, нефть 3,7 миллиард тонна, жаратылыш газы 4,7 триллион метр куб, андан башка уран, молибден, фосфорит, күкүрт, гидроэнергиянын запастары боюнча дүйнөдө биринчи орунда. Кен байлыктар өлкөнүн бардык жеринде тараган. Көмүр, нефть кендери 30 штатта табылган. Карайбыз картага балдар, Мексика булуңунда, Калифорния, Аляска, Апалачта. Америка Кошмо штатында өнөр жай тармактарынын бардыгы жакшы өнүккөн. Анда эмесе балдар контурдук картага белгилеп отурабыз. Отун энергетика өнөр жайы Кентукки, Пенсильвания, Виргиния, Вайоминг шаарларында электр станциялары Теннесси, Вашингтондо, металлургиясы Иллинойс, Индиана, Агая, Пенсильванияда. Ал эми машина куруусу болсо, автомобиль штаты Мичиган, Детройт шаарларында. Авиаракета космостук борбор Калифорнияда, Лос-Анджелесте Боинг авиалайнердин 2/1 бөлүгү чыгат. Айыл чарбасы. Америка Кошмо штатынын жаратылышы айыл чарбасы үчүн эң ыңгайлуу. Өлкө жер ресурстарына бай. Анын ичинен иштетиле турган жерлер, шалбаалар, жайыттар 2/1 бөлүгүн ээлейт. Дыйканчылыктын негизин дан чарбачылыгы түзөт. Буудай, жүгөрүү, ак жүгөрүү, май алынуучу соя, андан башка булаалуу өсүмдүктөн пахта, кант кызылчасы, бал камышы, жашылча, жер жемиштер. Мал чарбачылыгы. Эт, сүт багытындагы бодо мал, чочко, үй канаттуулары, эт багытындагы балапандар, бройлери өстүрүлөт. Транспорту. Анда эмесе балдар, картага көңүл буруп, контурдук картага сызып отурабыз. Америка Кошмо штатынын транспортунун негизин кеңдик жана узундук боюнча кеткен трансконтиненттик магистралдар түзүп, Атлантика океанынын жээгин Тынч океан менен, Канаданын чек арасы менен Мексиканын чек арасын бириктирип кетет. Транспорттун түрлөрү темир жол, автомобиль, суу, деңиз, аба. Суу деңиз жолунда 100 жакын порттор бар. Аба жолу дүйнөдөгү эң ири аэропорт Атланта орун алган. Экологиялык көйгөйлөрү. Америка Кошмо штатында федералдык таза аба, таза суу жана башка мыйзамдар кабыл алынып, айлана чөйрөнү коргоого каражат көбөйтүлгөн. Жаңы технологиялар киргизилип, экоиндустриялар күчөтүлдү. Коомчулукта көп демилге көтөрүлө баштады. Экологиялык билим жана тарбия берүү жакшырып, айлана чөйрөнүн абалы жакшыра баштады. Улуу көлдөрдө кайрадан балык пайда болуп, Нью-Йорк, Чикаго шаарларынын абасы тазара баштады. Канада. Аянты 9984 миң километр квадрат борбор шаары Оттава. Калкы 37 миллион киши. Мамлекеттик тили англис, француз тилдери. Акчасынын бирдиги канадалык доллар. Анда эмесе балдар көңүл буруп, туусун жана кербин карап эске тутабыз. Географиялык абалы. Картага көңүл бурабыз. Аянты боюнча Россиядан кийинки экинчи орундагы өлкө. Чыгыштан батышка карай 5100 километрге, түндүктөн түштүккө карай 4600 километрге созулат. Түндүгүнөн түндүк муз, батышынан Тынч океаны, чыгышынан Атлантика океаны менен чуулганат. Деңиз жээктеринин узундугу 250 км. Экономикалык географиялык абалы. Канаданын
экономикалық географиялық авалы, Америка Кошмо Штаты менен ең ұзын чегарасы жана Атлантика Тынч океандарына эркин чыгуусу менен өзгөчөлөнөт. Мамлекеттик түзүлүшү 1867-жылы Канада Британия империясынын алгачкы доминиону болгон. Азыр толук эгемендүү өлкө. Бирок Канада Британия ынтымакташтыгына кирген өлкө болгондуктан Улуу Британия королевасы премьер-министрдин сунушу менен генерал-губернаторду дайындайт. Картага көңүл бурабыз, балдар. Канада федерация мамлекети. Анын курамында 10 провинция, 2 эркин аймак, 1999-жылы 3-чү аймак эскимостор жашаган Нафкаут кошулду. Калкы. Эмиграциянын эсебинен калкынын өсүшүнүн 1/3 бөлүгү толукталды. Тарыхый 2 улут калыптанган. Бул биринчи улут англо-канадалыктар. Балдар, сүрөткө да көңүл бурабыз, биринчи сүрөттү карайбыз. Экинчи франко-канадалыктар. Андан кийинки аборигендер. Булар эскимостор, индейлер 1 миллионго жакын. Калктын орточо жыштыгы 1 километр квадрат жерге 3 адам туура келет. Канада жогорку урбанизацияланган өлкө. Чоң шаарлары Торонто, Монреал, Ванкувер. Сүрөткө көңүл бурабыз, балдар. Эске тутабыз. Чарбасы, өнөр жайы. Канада өнүгүнүн постиндустриялуу стадиясына жеткен базар экономикалуу өнүккөн өлкө. Ал батыш өлкөлөрүнүн чоң жетисинин мүчөсү. Ички дүң продукциянын киши башына бөлүнүшү боюнча дүйнөдө алдыңкы 10 өлкөнүн ичинде. Эл аралык адистешүү 4 тармакка бөлүнөт. Биринчи тармагы тоо-кен өнөр жайы, экинчи түстү металлургия өнөр жайы, 3-чү токой жыгач иштетүү өнөр жайы, 4-чү айыл чарба тамак аш өнөр жайы. Анда эмесе, балдар, бул тармактарга токтолуп өтөлү. Тоо-кен өнөр жайы. Минералдык ресурстары Канаданы дүйнөдөгү улуу тоо-кен өнөр жайлуу державага айландырды. Биринчи бул уран, кобальт, калий тузу, асбест. Экинчи цинк, күкүрт. 3-чү жаратылыш газы, 4-чү жез, алтын, 5-чү коргошун. Түстүү металлургия өнөр жайы. Түстүү металлургия базалык иштетүүчү өнөр жайга кирет. Токой жыгач иштетүү өнөр жайы. Токойдун зор запасынын негизинде жыгач иштетүү өнүккөн жана селлюлоза кагаз өнөр жайлары тактай жана кагаз чыгаруу боюнча дүйнөдө 1-чү орунда турат. Канада дүйнөдөгү эң чоң селлюлоза кагаз комбинатынан дүйнөдөгү газетага керектелүүчү кагазынын 40% чыгарып, анын 60% Америка Кошмо Штаты экспорттойт. Анын газеталарынын көбү канадалык кагазга басылат. Айыл чарбасы буудай өстүрүүгө адистешкен май, мөмө өсүмдүктөрүн продукциясын чыгарат. Анда эмесе, балдар, бүгүнкү жаңы темабыз боюнча тест. Америка Кошмо Штаттары жана Канада боюнча тест. Биринчи суроо. Америка Кошмо Штатынын желегиндеги ак, кызыл тилкелер канча штатты көрсөтөт? А. 50, Б. 51, В. 12, Г. 48, Д. 13. Туура жообу Д. 13. Экинчи суроо. Америка Кошмо Штатынын аймагында канча сааттык алкак бар? А. 2, Б. 4, В. 3, Г. 5, Д. 1. Туура жообу Г. 5. Үчүнчү. Дүйнөдөгү эң ири аэропорт? А. Атланта, Б. Стамбул, В. Чанги, Г. Дасин, Д. Хитроу. Туура жообу А. Атланта. 4-чү. Канададын аймагы чектешкен өлкө. А. Куба, Б. Мексика, В. Америка Кошмо Штаты, Г. Россия, Д. Дания. Туура жообу
В. Америка, Кошмо Штаты. Бешинчи суроо. Канада доминиону канчанчы жылы уюшулган? А. 1999 жылы. Б. 1867 жылы. В. 1776 жылы. Г. 1959 жылы. Д. 1865 жылы. Тура жообу Б. 1867 жылы. Анда эмесе балдар, үйгө тапшырма алабыз. Биринчи, окуу китебиндеги тексттерге жана атластарга таянып, Америка Кошмо Штатынын жана Канаданын экономикалык географиялык абалына мүнөздөмө бергиле. Экинчи тапшырма, окуу китебиндеги текстти пайдаланып, Америка Кошмо Штаты менен Канаданын калкынын жана чарбасынын негизги типологиялык белгилерин атагыла. Аларды төмөндөгүдөй таблица менен көрсөткүлө. Өлкөлөр, калктын жаңыруу типи, калктын улуттук курамы, урбанизациясы, чарбанын өнүгү деңгээли, чарбанын тармактык деңгээли, чарбанын аймактык түзүлүшү. Үчүнчү суроо. Контурдук картага жаңы Англияны, Иракы чыгышты жана Калифорнияны түшүргүлө. Төртүнчү тапшырма. Түндүк Американын контурдук картасына А. Эң чоң шаарларын, Б. Негизги порт шаарларын, В. Трансконтиненттик темир жолун түшүргүлө. Бүгүнкү сабагыбызды аягына чыктык. Саламатта калгыла.